Жараткан Аллах Таала өзүңдүн улуу айыңда, өзүңдүн рахматың, кечиримиң, мээримиң жааган Рамазан айында турабыз. Аллахым, сенин мусулманмын деген пенделериң ушундай берекелүү айда бири бирине курал көтөрүп, биринин каны бири төгүп отурат. Аллахым, мээримдүү пайгамбардын бул жерде өтө катуу айткан хадистерин уктук. Аллахым, бул хадистердин негизинде ошол биздин бир туугандарыбыз, Аллахым, тозогуң менен азаптабагын. Аллахым, сен өзүң кечирим ээсисиң, сен кудурет ээсисиң. Аллахым, сен каалаган адамыңды кечире аласың. Аллахым, ошол жерде өтүп кеткен бир туугандарыбызды өзүң кечиргин, я Раббана, Раббал Аламин. Аллахым, калган тирүүлөрүбүздүн жүрөктөрүбүзгө коркуу бергин. Аллахым, жүрөктөрүбүздү чыныгы ыймандуулук менен байлагын, жүрөктөрүбүзгө мухаббат салгын. Аллахым, биз мусулмандарды, Аллахым, чыныгы мусулмандардын катарына кошкун. Аллахым, бизди кереметтүү Куранда өзүң баяндаган сыпат менен сыпаттагын: Мухаммадур Расулуллах валлазина мааху ашиддау алал куффар ва рухамау байнахум. Мухаммад Аллахнын элчиси, Мухаммад менен чогуу жүргөн мусулмандар, алар капырларга катаал, ва рухамау байнахум, бирок бири бири менен өтө мээримдүү, ырайымдуу. Аллахым, бизди өзүң баяндаган ошол ырайымдуулардан кылгын, бири биринен куралын тарткан, бири бирине ок аткандардан кылбагын, я Раббана, Раббал Аламин. Жараткан Аллах Таала, эки эл ортосуна ынтымак бергин. Аллахым, ыйык жума күнүндө дуа колго кабыл болгон учур бар. Аллахым, ага кошумча ыйык Рамазанда орозо оозубуз менен бул улуу жамааттын урматында өзүңдөн жалбарып суранарыбыз, дуаларыбызды, Аллахым, жоопсуз калтырбагын. Аллахым, бүгүн мына ошол эки эл ортосуна ынтымак бергин. Аллахым, канчалаган бир туугандарыбыз билип билбестен ошол жерде дүйнө менен кош айтышып кетип, өзүң рахматыңа алып, азыр өзүңдүн астыңа барат, сурак сабалдарын жеңил кылгын, я Раббана, Раббал Аламин. Жараткан Аллах Таала, эсибиз барда этегин жыйгандардан кылгын, бири бирибизди кечиришкендерден кылгын. Биз кечиримдүү болуп, бири бирибизди кечиришсек, сен мээримдүү зат, баарыбызды кечиргин, я Раббана, Раббал Аламин. Ва саллаллаху таала аля хайри Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи ажмаин бирахматика я архамар рахимин. Амин. Аллаху акбар. ذكرت محمدا.